Ихсан кооперативинин мүчөлөрү бүгүн 22 декабрда Жогорку кеңештин имаратынын алдына нааразычылык акциясын өткөрүп, турак жай кооперативдерин жарнамалаган ырчы актер жана диний кызматкерлерди да жоопкерчилигин кароону талап кылышты. Алар кооперативге салган акчасын кайтарып ала албай калганын айтып, маселени мамлекеттик деңгээлде чечүү керектигин кошумчалашты. Мына жерде ар бир депутат силерге кайрылбаган кишилер барбы? Жанакы эмне деген коомдор пайда болгон? Ихсан деген, башка деген коомдор пайда болуп алып, элдин баары ыйлап көчөдө жүрбөйбү? Юстиция министрлигинин өкүлү депутаттын суроосуна жооп берип жатып, турак жай кооперативдерин тескеген мыйзам долбоору иштелип чыкканын айтты. Ал январь айынан парламентте талкуулана баштайт. 3 айдан бери маселени талдап, 16 беренеге өзгөртүү, толуктоо киргизилмей болгон. Долбоор мамлекеттик органдардан макулдашуудан өткөн. Бул жерде кооперативдер боюнча Юстиция министрлиги мыйзам долбоорун иштеп чыктык. Мына буюрса январь айында алдыңыздарга кирет. Ал бул акционердик коом менен кооперативди мындай алмаштырбаш керек деген. Кыргызстанда быйыл жыл башынан бери турак жай кооперативине алданганын айтып, милицияга кайрылгандардын арызынын негизинде 963 кылмыш иши козголду. Былтыркы жылдан өткөн 8 кылмыш ишти кошкондо жалпысынан 971 иш болууда. Бүгүнкү күнгө карата анын 342синин материалдары сотко жөнөтүлгөн. 496 кылмыш иши боюнча тергөө иштери уланууда. Материалдык зыяндын жалпы суммасы 833 миллион 846 миң сомдон ашкан. Анын 23 миллион 870 миң сому кайтарылган. Жабырлануучулар Ак үй Кейджи, Жилье Грант, Элдик Групп, Ордо Мурас, Финика, Синлайн, Ихсан Групп ЛТД, биринчи турак жай кооперативи, Ансар ипотека деген 10 турак жай кооперативине карата милицияга арыз менен кайрылышкан. Өлкө боюнча бардык материалдык чыгымдар 800 миллиондон ашты. Учурда 9 кооперативдин жетекчиси кармалып, тергөө иши жүрүп жатканы кабарланды. Улуттук банк адамдардан каржылык салым чогултуп, анын үстүнө акча кошуп үй алып берүүнү убада кылган ишмердик каржылык пирамиданын элементтерине окшош экенин эскерткен. Мен сунуш берип аткан болчумун, эгерде кооператив түзүлүп атканда, аны сөзсүз түрдө лицензионный кылып киргизиш керек. Мамлекет тарабынан экинчиден ал жерде өзүнүн определенный бир акча суммасы болуш керек. 50 миллион, 60 миллион, 70 миллион кооператив өзүнүн ичинен алып кеткенге определенный акча каражаты болуш керек. Андан кийин гана ошо турак жай кооперативдерин түзүлүш керек деп эсептейм да. Мен айтып атканым бөлүп карашыбыз керек. Турак жай кооперативин өзүнчө, айыл чарба багытында кооперативдер өзүнчө, финансылык кооперативдерди өзүнчө кылып түзүлүш керек. Именно турак жай кооперативдер бүгүнкү күндө актуалдуу болуп аткандан кийин буга лицензионный киргизип, ага определенный бир акча суммасыны көрсөтүш керек. Ошол эле кезде кооператив менен турак жай алгандар дагы бар. Кыргызстанда иштеп жаткан турак жай кооперативдеринин так саны белгисиз. Мамлекет бул жаатта башкаруу саясатын жүргүзбөйт. Бейрасмий маалыматтар боюнча алардын саны 70тен тегерегинде деп эсептелинет. Роза Ахматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.